Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Талас областы, Манас району, Покровкада там сатыкка чыгып атат. Бул Покровкадагы Кемелидин көчөсү, бул Баласаровго кетип аткан жол. Бул жакта военкомат. Бул жакта парк бар, туугандар. Бул тамдын общий аянты 30 сотый экен, туугандар. Кирпич менен салынган, жакшы там. Анан жолдун кенендигин көрдүңүздөрбү? Бул жакта өтө кенен. Жолдун кенендиги. Жүрүңүздөр, эми там менен таанышайык. Мына, бисмилла деп киргенде бул жак корозу кенен. Мынакей. Банясы бар экен бул жакта. Анан дагы там салганга бул жакта неме, таштарын түшүрүп коюптур. Анан кудугу бар, казып койгон экен даяр. Тегереги менен таанышабыз. Бисмилла деп биринчи. Өрөктөр бар экен. Бул ушуну огород жагы. Мына ушундай тегиз болгон огороду узундан экен бул жакта. Отундар кенен экен, акация. Ушундай, туугандар. Бул жакта сарайы бар. Мына өстөр экен. Кожоюн азыркы учурда Бишкекте экен, анан өзүм тартып атам кирип. Баазын болсо айткан, этегин айтабыз анан. Мына киргенде ушундай коридор, холл, кухня бул жагы. Акталган кадимкидей эле кумшабак печкасы бар экен. Мурункудай пол да, полдор өтө жакшы, жылуу болот да. Пол. Мурда немелерин алып кетиптир да уже, мебелдерин. Шаарга көчүп кетти да. Көчүп кеткен турбу, э? Дагы ала тургандар бар. Ооба, да, алып кетет, э. Майда бар алды. Айнектери эки кабат айнектер экен да. Жыгачтан. Жыгачтан. Майданчы. Зал сыяктуу болуп калат экен бул жагычы. Анан кенен экен да бул жагы, аябай. Коноктошкон күнгөй бет бул жагы. Үч айнек бар экен. Жаркырап турат да. Мына бул жака салып алсаңыздар болот, болбосо бул жака кошуп дагы салсаңыздар болот. Эми баазы 30 000 доллар сурап атат. Анан телефон номери экранда жазылып турат баштан аяк. Ошого дагы келишсеңиздер болот баазын. Негизи жаңы эле салынган там экен да. Көчөнү көрдүңүздөр, аябай кенен да, наркы бетке кетип эле.